Өзгөндүн Ичкесай айылындагы эки аймакта жер көчкүсү жүрдү. Бактыга жараша жабыр тарткандар жок. Көчкү басып калуу коркунучунда турган турак үйлөрдүн жашоочулары кооптуу абал байкала баштаганда эле көчүп чыгууга үлгүргөн. Азыркы тапта жалпы Зергер айыл өкмөтүндө жер көчкү жүрүү коркунучу бар аймактардан 196 үй бүлө коопсуз жактарга көчүрүлдү. Табият кырсыгынын кесепеттерин жоюудагы иш-аракеттер туурасында кабарчыбыз Миргүл Бокошова жеринен билдирет. Бул аймак мурда кооптуу деп айтылчу эмес. Кийин жер көчкүсү акырындап жыла баштаганы байкалганда жергиликтүү тургундар башка аймакка шашылыш көчкөн. Көчкасында калган 3 турак үйдүн ичинде Адыл Манатовдун да үйү бар болгон. Саар эрте менен саат 8:30-9:00 баштады да. Анан кийин давай срочно чыккыла деди баарыбыз. Анан кийин эле баардыгыбыз аракет кылып техника менен алып чыккан, техника менен алып чыкты. Ат арба менен алып чыккан, ат арба менен алып чыкты. Ошентип караңгы кирген маалда баржыбыз көчүп бүттүк да. Анан эртеси саар мененки уже басты да. Эки жака бөлүнүп түшкөн көчкүнүн жалпы көлөмү 120 000 кубометрди түзөр айтылууда. Дарыяга түшкөн көчкүнүн бир бөлүгү 45 кожолукка электр жарыгын жеткирүүчү 3 электр мамычасын керектен чыгарган. Трансформаторда болсо энергетиктер көчкү жыла баштаган учурда сактап калууга үлгүргөн. Азыркы тапта кыйраган электр мамычаларын коопсуз жерге орнотуу аракеттери жүрүүдө. Бүгүн эртең менен бригада менен келип трансформаторду бул жака жаңы орунга орноттук. Бүгүн кечинде Кудай буюрса элге полный напряжение беребиз. Түшкөн жер көчкүнүн экинчи бөлүгү да Ничкесай дарыясынын нугун бууп көлдү пайда кылган. Мындан улам дарыянын жээгине жакын жайгашкан турак үйлөрдү суу каптоо коркунучу жаралган. Көчкүдөн улам пайда болгон көл дыйкан Маматемин Мамасалиевдин чарбагын толук каптап турат. 8 жан жашаган Мамасалиевдердин турак үйү коопсуз жайда жайгашкандыгына карабай, бүгүн минтип жакын туугандарыныкында баш калып калууга аргасыз. Үй ээси буюм тайымдарын эле эмес, үйдүн каалга терезелеринен тартып бошотууда. Айтып калышат эле үйүң жакшы жерде же көчкүдө немеден деп айтышат эле да. Коопсуз деп эле жүргөнбүз да жакшынакай да. Мындай да эч кимдин оюна келген эмес. Экинчи жер көчкү түшкөн бул аймак жергиликтүүлөрдүн көп жылдан берки баш оорусуна айланган. Элеттиктер унаа жолдун дал ушул чакырымдагы жол азабын 20 жылдан бери тартып келет. Бул жол Ничкесай айылы менен Өзгөн районунун борборун бириктирген жападан жалгыз негизги жол болуп эсептелинет. Түшкөн көчкү жолду бөгөп, натыйжада эки тараптуу каттам биротоло токтоп калган. Мындан улам жергиликтүү тургундарга бир нечелеген чакырым жолду жөөп басып өтүүгө туура келет. Ал эми адистер бул жолду кайра калыбына келтирүү мүмкүн эмес экендигин айтышууда. Райондун борбору менен байланышуунун татаалдашканы эл этелинин түйшүгүн ого бетер оорлотту. Көчкү түшкөн жолдун үстү жагына убактылуу каттай турган чыйыр жол салынды. Бул жолду да адам өмүрүнө коопсуз деп айтуу кыйын. Жашообуз оорлошуп, ар жагыбыздан көчкү жүрүп атат. Жолубуз жок. Азыр канча жол жүрөсүз? Азыр Ничкесайдын башына барабыз. Кечээ деле бирөө сыркоолоп зор калып өттүк да. Жетелеп көтөрүп барып операция кылды. Азыркы тапта жалпы Зергер айыл өкмөтүндө жер көчкү жүрүү коркунучу бар аймактардан 196 үй бүлө көчүрүлдү. Булардын басымдуу бөлүгү ӨКМ тарабынан тигилген чатырларда мектептин спорт залы менен жер төлөсүндө жайгашкан. Тилекке каршы кооптуу аймакта жашап жаткандардын айрымдары мамлекет тарабынан буга чейин жардамдарды алганына карабай өз жакындарынын өмүрүн тобокелге салып жашап келишет. Эгерде ушул жер тилкеси чечилип калса, биринчи очередь ушундай өтө кооптуу деп мурунда ушул жер тилкесин албай сууда дагы албаган жарандарыбызга биринчи очередь ошолор каралат. Азыркы күндө 11 кишиден турган комиссия ушул жер жерлерде иштеп жатышат. Азыркы тапта жалпы Ош облусу боюнча жер көчкү жүрүү коркунучу 359 аймакта бар. Мындай маалыматты берген Өзгөчө кырдаалдар министрлиги бул аймактын учурда 60 активдешкен эскертип жарандарды сак болууга чакырууда. Ал эми Ош облусунда кооптуу аймакта жашаган 2000 турак үй каттоодо турат. Миргүл Бокошова, Ак Жолай Башев, Коомдук 1-канал, Ош облусу.